Так, туугандар, ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу достор. Так маалымат каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, каналга катталып коюңуздар, лайктан басып коюңуздар. Мен сиздерге бүгүн дагы ноокаттагы кечки валюта курс бааларын тааныштырамын. 4-июнь 2025-жыл, Доскредобанктагы валюта курс баалары: рубль 60 цент деп коебузбу, кандай дейбиз же тыйын дейбизби, көтөрүлүптүр. Кечээ 1 сом 10 тыйын болгон, эми арт жагына алты цифра дагы кошулуп калыптыр. Доллар 87,30, евро 99,00. Капитал банкта дагы эле рубльдин абалы 1 сом 10 тыйын экен, доллар 87 сом 30 тыйын. Ал эми акча алмаштыруучу жерде болсо рубльдин абалы 1,095 тыйын, доллар 87 сом 50 тыйын экен. Кечки курстар, туугандар, банктар жабылар алдында турат. Буюрса, бир 10-15 мүнөттөн кийин банктар дагы жабылат. Азия банкта рубльдин абалы сатып алуусу 1 сом 10 тыйын, бирок арт жагында алты цифра дагы бар бул жакта дагы. Доллар 87,30, евро 99,00 тыйын. Бүгүнкү Ноокат шаарындагы валюта курс баалары мына ушундай болду. Жогоруда айткандай, каналыбызга катталып, сөзсүз түрдө ар бириңиздер класс деген нерсени басып коюңуздар.